같이 가는 Болот Шамшиев сөгүмдү Манас эпосунун коштоосунда узаткыла деген керез калтырган. Бүгүн мына минтип коштошуу зыйнатында Манас эпосу жаңырып турду. Кыргыз киносунун негиздөөчүсү Болот Шамшиев менен коштошуу үчүн анын туугандары, санаалаштары жана шаар тургундары келишти. Ошондой эле коштошуу жүрөлгөсүнө биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов, Жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабековтор баштаган бийлик өкүлдөрү катышып, көңүл айтуу сөздөрүн билдиришти. Ал эми президенттик аппараттын жетекчиси Досалы Эсеналиев мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбековдун көңүл айтуу кайрылуусун окуп берди. Анда Болот Шамшиев кыргыз тарыхын жана Манас эпосун терең изилдөөдө да олуттуу иштерди аткарганы белгиленди. Болот Шамшиевдин чыгармалары кыргыз киносунун кереметин түзгөн өзгөчө бир доордун ажырагыс бөлүгү болот. Болот Шамшиевдин режиссерлук таланты улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары аркылуу толук ачылып, ал 20-чы кылымдын кино классиктеринин бири болуп калды. Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев да көңүл айтуу телеграммасын жөнөткөн. Анда Болот Шамшиевдин элеси биздин эсибизде түбөлүк сакталып калат деп айтылат. Казакстан Республикасынын президентинин көңүл сөзүн Касым Жомарт Токаевдин көңүл сөзүн жеткизүүгө. Улуу таланттын артында шакирттери калган жок. Бул тууралуу театр жана кино искусство чебери Жамал Сейдахматова айтып, каңырыгы түтөп турду. Ак кемеси, караш карашын ушул убакка дейин Казакстанда биздин эң мыкты киношу деп айтышат экен. Интеллект аябай бийик, акылдуу, ойчул, мыслитель кыргыздын бир асмандагы жылдыз эле да. Залкар менен коштошуу зыйнатында Шамшиевди көзү барында баалай албадык. Кыргызстан эгемендикти алгандан бери ага кино тартууга каражат жагынан мүмкүнчүлүк болгон жок деген ойлор да айтылды. Жасаган иштерине эл баалап, эл кадырлап, эл баасын берип убагында ошондой болду. Аттиң бирок акыркы бир топ убакытка төлөм болот төлөнүштүн акыркы бир убактыларын жакшы пайдалана албай калдык деп ойлойм да. Ошондой бир тамаша сөзү, тамашачынын аралаш сөзү бар болчу. Мурат өзү шаардык болгону менен, шаарда өсүп, шаарда чоңоюп, орус мектепти бүтүргөн менен кыргыз драм театрга келип иштеп атып, ошол орус чалышпала чыныгы кыргыз болду деген бир сөзү бар болчу да. Мен аябай сыймыктанамын да ушул сөзүнө. Эске салсак, Болот Шамшиев 78 жашында катуу оорудан кийин 21 декабрда жарык дүйнө менен кош айтышты. Артында 5 баласы калды. Улуусу Чыңгыз Шамшиев, андан кийин кызы Сүйүтай, кичүүлөрү Аяна, Алинур жана Эрназар. Аяна Байтемирова, Нурмухамет Абдымажинов, Ош Прим жаңылыктары.